Азыр дин маселеси. Биз, кыргыздар, динибиз ислам, демек, мусулманбыз. Мусулман болгондо дагы биз Мухаммед пайгамбардын осуяты менен келаткан мусулманбыз. Биз тиги өзбекке окшобойбуз, тажикке окшобойбуз, арабка окшобойбуз. Молдолор сүйлөп атат, баягында эки жолу сүйлөдү, гезиттен жазды. Жана хиджаб жөнүндө да, кыргыздын кыздары илгери эле жоолук салынган дейт да. Эй, жоолукту кыргызда күйөөгө тийгенде салган, келин болгондо жоолук салган. Жоолук күйөөгө, эрге тийгендин белгиси. Ага чейин кыз топу кийген, бир аз чоңойгондо үкүсү менен топу кийген, андан кийин тебетей менен топу кийген. А эгерде кыз карадалы болуп күйөөгө тийбей калса, 40-50гө чыкса дагы үкүсү жок, тебетей кийген. Тебетей кийген байкуш ошо бойдон өтүп кеткен. Ал эми күйөөдөн чыгып келген кызды кыргыздар каймана деп айткан да. Кыз күйөөдөн чыгып келсе да, аны баланчанын жоолукчан кызы деп койгон. Эми кыргыз ушундай акылдуу эл, ушундай. Эми бизде мына маданият өнүкпөгөн жерде, маданияттуулук бөксө жерде ыймансыздык, уурулук, калпычылык, ырксыздык өкүм сүрө берет. Мына мен бул жөнүндө интервью да бердим эле, ушул указдын мааниси жөнүндө. Ушул указды жапа тырмак баарыбыз, театрлар, жазуучулар союздары, анан ар кимибиз мындай жанталашып иштеп, ишке ашырып алсак, бул кыргыз эли баягы илгерки мыкты кыргыз деген наамга келебиз. Мен ошого ишенем. Анан мен кое турайын, тиги иштей турсун деген болбош керек да.